Мен ошондо бүт нерсеге көз жумуп, сезимдеримди билдирем деп чечким. Бирок чыгына албай койдум. Билем. Ошол үчүн калып калган тамагыңызды жеп түгө чакырбадымбы? Эми эмне болот? Кадимкидей жашай беребиз. Окчу, элдер эмне дейт? Зейнеп. Элдер эмне дейт деп жүрүп, ансыз деле көптөгөн мезгилибизди изи жок кетирдик го. Агөрөкчө мындан аркы жашообузду бирге өткөрөлү. Пек, уктадыңбы кызым? Жалгыз калгым келет, чыгыңызчы. Кызым, андай дебечи эми? Уктагантам. Макул. Бирок бир нерсени айтмайын кетпейм. Муну биле жүр. Атаң да, мен да бардык нерседен артык көрөбүз. Ошон үчүн сага бир ооз ачпай келатканбыз. Seni жоготуп алабызбы деп коркконубуз үчүн. Кечир бизди. Жакшы жат кызым. Бир нерсе сурайынбы? Сура кызым. Атам тирүүбү? Бир туугандарым барбы? Аларды астыма келип тизилип калардан мурда эскертип коюңуз. Төкпөй чачпай айтыңыз. Дагы сюрприз көтөрө турган алым жок. Кызым койчу. Мен киммин я? Кызык болуп жатат. Киммин? Сен биздин жалгыз кызыбызсың. Жаныбызсың. Коюңузчу. Айтсаңыз башка калыпта айтыңыз. Суранам. Апа. Билбейм. Чын эле билбейм. Сени бир жаш киши алып келген. Атаң биле билбейм. Seni taştap gitti. Anan. Anan? Aytpaysız baba. Süyleşkün akçanı verdi. Gitti. Giyin surağan da çalgan da çok. Meni satı algan turbaysız darbanda. Kızım. Balabız çok bolcu. Baldarı üyünün bağbalalı dedik. Талаптарына жооп бербейт экенбиз. Кийин бул кишини жиберди. Биз да акчасын берип мени сатып алдыңар. Оюнчук куурчакка окшоп. Ии, Нерминайым кандай? Оюнчук куурчагыңыз жагып жатабы анан? Көңүлүңөрдү көтөрдүмбү? Көңүлүңөрдү ачтымбы? Досум, катуу таяк жедик го. Досум, бир КАМАЗдай таяк жедик. Канча да нарсте жүзүмө тийишкен жок. Нарсте жүзүңдү айтпачы. Таяк жедик го жиндилерден. Эмне дейм эми жеме? Карачы кебетебиз. Эжеңди кой досум. Сен ямурга эмне дээриңди ойлон. Эй Өмөр, эмнеге сен дештике жок? Же дагы качып кеттиң беле? Чын эле? Урушуп жатканда муну көрдүңөрбү? Эмне тиешеси бар тууганым? Салмак маселеси. Ургандардын жарымы мага тийбесе, башка жарымынан болсо эптеп качып кутулдум. Эмне болбойт беле? Калпыңды койчу. Биздин кебетибизге кара, анан өзүңдүн кебетиңе кара. Сүттөн чыккандай турасыңбы? Чын эле? Бирөө бир койсун көздөн ары, жиниме тийип жатат. Эй, урушчуга электе эле сенин кебетиң ушундай эле, алдамчы десе. Болдугула достор.
Эркекче мушташпаган кызга окшоп жаран таңат. Эй, жардам бер эйелге. Бул жаралар сен таңасың. Жараларыңды таң, мейирман айым. Эй, мага эмне тууганым? Мал доктур таңсын жараңарды. Мага кара досум. Мээме кан кетпей жатат ансызда. Жиниме тийбе. Таңгын дейм. Уктуң да камазын айткандарын. Тебелей электе таң. Кана досум. Мага эмне досум? Бары өзүн жарасын өзү дарыласын. Ар кочкор өз бутуна майланат. Кармагыла балдар. Токтогула досум. Кол бутурма. Коя бер бутурма. Колун. Жан-жан досум. Үйүңдө адам өлтүрүп жатышат эй. Акырын бол Мария. Коркпо. Колун жеңил эле. Жардамга. Ай эми. Жардамга. Жардамга. Бүтүрдүңбү тапшырмаңды? Бүтүргөн жокмун. Эмнеге? Чарчадым. Ай бала, тапшырмасын бүтүрбөй туруп чарчамак беле. Чарчайт экен, оюн ойногонбуз. Ха. Ары бери чуркап жүрсөң ушундай болот, Юсуп. Чуркаган жокмун. Жыл аягында оюн көрсөтөбүз. Көрүүчүлөр көрүшөт экен. Аа. Сен эми сахнага умтулуп баштадыңбы? Ха. Түрктүн ырын окуйсуң го? Ханзадалар ыр окубайт да. Ай, болмок беле жаным. Ханзада кан бийкеге атайын арнап ыр окуп берсе жаман болмок беле. Болбойт. Болбосо болбосун. Жок эми. Чачына тырмышып чыкса болот да. Ханзада кан бийкеге ыр окуса эмне үчүн болбойт экен? Аппендинин сөөктөрү сыздап кетсе керек. Тайже, менин уйкум келди. Жок жаным, уктай албайсың, жок. Биринчи тамагыңды жейсиң. Кийин уктайсың. Атаң каякта? Билбейм. Уул өзүнчө ханзада, атасы өзүнчө. Эмне дейсиз? Жок, жок, эч нерсе эмес. Кана, барчы, барып жездеңди чакыр, ваннадан чыксын. Жеңеңди да карап кел. Дагы эле тамагы бүтпөйт. 2 саат өттү. Ачкыдан өлөбүз го. Барып келчи, бар бара кой, бул. Мен кете берейин. Эртең мектептен чыгып, дүкөнгө тийип кетем. Үйгө кирип отуруп кетпейсиңби? Жанар дагы келсе керек. Жок, барайын. Кеч болуп калды. Мейли. Кенан, бардык нерсе үчүн рахмат. Тамактар сонун болду. Тамактар сонун болду. Эми кечебиз да сонун болду. Эми деген сүйлөмдөр башталды. Эмне болуптур эми? Эми кайдан билейин? Кенан, сенин барыңа ыраазымын. Сен дагы. Мейли, жакшы жат. Жардамга! Кошуналар жардамга! Эмне болуп жатат? Кенан агай, Кенан агай. Балдар, эмне болуп жатат? Кебетеңер кантет? Бул адам бетман болду, учат. Сиз агасы болсоңуз керек. Кош келипсиз. Кайда агасы? Сен кимсиң? Түшүр муну. Мен Теймур, Теймур Амедов. Ким ал? Түркчө, түркчө сүйлөчү. Түркчө сүйлөп жатам. Мен Түркиянын Туган өлкөсүнөн келдим. Коногуңар боломун. Азыр көрсөтөм сага. Адамга окшоп сүйлөчү. Эмне кылып жатасың менин үйүндө? Пелин. Жатам, байке. Мен Пелин апченин досунун кичине иниси болом. Пелин досу? Аа, досу. Эмне камера? Менин жолдошум. Менин жеримде агам тапшырма берди. Түркиёгө барасың, маданиятын көрөсүң, кийин келип бул жакта көрсөтөсүң. Көргөнүмчө таанышып алыпсыз. Темучин менен. Ким бул? Камерага тартмаңдайма туруп алды. Досумдун иниси. Аа, досунун кичүү иниси. Сен сүйлөбө. Америкада чоң окуганбыз. Өткөндө чалган. Инимдин Түркия жөнүндө тапшырмасы бар деди. Маданияттын окшоштуктары жөнүндөбү эмне? Коя турасыз тапшырманы. Бул бала үйүндө эмне кылып жүрөт? Уруксат берсең, бир канча күнгө сага жиберем деди эле. Негизи сизге айтат элем, бирок кичинекейиңде да 23 апрелде Африкадан бала алып келген сен билең.
Jindengen joksuz e? Onu giyin sülüşöz. Sen kameran jina. Tamak dayar da turalı. Kaç. Dayar. Siz ötünüz. Bar sen de öt Teymur. Урматтуу көрүүчүлөр, байке жумуштан кийин тамакка киришет экен. Так эле бизде. Мен мун камерасын талкалап таштай билип кой. Байке! Tamağındı cesap üttün bü? Aç kaşılıktan ölmeyi bulduk. Bolçe mi? Işıp cadat az kaldı. Ay buldağı. Ot nasına girip özümdü cağayın benim ne ya? Bışpay cadat buldağı. Yeşil geri. Ay! Ay! Ay cezdi. Cüreğimdü düşürdüm. Gonceci deptirimin. Canıl arkasına sülüp cattım ile. Ayalım arkasından mı? Yem ne kılayın? Bol bol devle cadat. Gencini gile damı yok tuzu yok de. Ne güzel tuğur aytat. Men vanlığa girip çıkkanıma bir saat boldu. Ey gel o senin ne kılatasın? Apache salatı. Göv hareket eken. Birok siler üçün emnen gana kılbayım. E bunu da biraz tuğra etsin yaşı olma oken. Bu ne de giye? Ansız dele tuğralı. Siz özünüzün işinizde kılansız çı. Ben sizge aralaş otan bu. Bulbaştın güvetesinde karasanız. Sen koy atır. Sağır kılatır. Bulbaş var mes be. Bulbaş sana cakında kızıktı görsütüt. Sen koy atır. Halil. Kayakta cürsün ya. Yusuf'tun eti sıp çetat. Tegiş kalsan aspirin al kırç. Bol. Allah Allah. Kana tamak. Kana tamakın. Tamak casayım dep. Tamakın arda yok. Allah'ım ölü öyle kalayın ki beni hazır ile ölüyün. Yok. Ölbe ile koy. Ölbe. Aşkana agrem ile grem dep. Tamak casayım ile casayım dedin erle. Aşkana'nın akvalını kararla ki. Baş alaman. Allah sizler de emni kılam dese o şok olsun. Asker de cürgünde biz ko. Asker bundan da cakşı. Kana? Kim айтып берет? Силерге эмне болгон? Агай, биз күрөшүп жатканбыз. Ооба, күрөш. Америка күрөшү. Секирүү, талашуу, андай-мындай. Мен бакка тырмышып чыгып жаткам. Анан Жанердин үстүнө секирейин деп жатканымда. Шш, акырын. Жанер астыман кетип. Карасаң муну. Анан Сейфи. Чалар келди. Сейфи. Анан uçup кеткен жоксуңбу? Оба uçtum. Агай, сиз жакшы билесиз. Асманда uçan Бетмен сыяктуу. Түш анда. Ылдыйга түш Сейфи. Түш, Жанер. Силердин жарымы калган ортоқ тапшырмаңар жок беле? Тилекке каршы. Азыр так убактысы. Эмне болгонун ким түшүндүрө баштайт? Агай, бар мунайынан да. Эмне? Оо, агай. Сейфи Айшегилди үйлөштүргөн үчүн мурдагы сүйлөшкөн жигити жинденди. Оба, класскомуз болчу, үйлөштүрүп алгам. Бирок гана эмес агай, 10 бала кол салды. Жок, 20. Бирок жакшы коргодук өзүбүздү агай. Оба, Өмөр сен бардан жакшы коргонуп турсуң. Агай, сиз көргөнүңүздө сиз да курат болчусуз. Минтип оңго солго уруп согуп, ах! Айтмакчы, сиз эмне кылып жүрөсүз бул жерде агай? Сага эмне? Жанер. Мейлен да сурай берсин. Кенан агайыңар мени үйгө таштап койду чалар. Болдубу? Болду. Алдыңды карачы. Жанер. Эмне кылып жатат бул? Келгенден бери баарын тартып жатат. Тамак тааныш эмес көрүндү окшойт. Эмне кылып жатасың энем? Жейсиң тамагыңды? Мен ачка эмесмин. Аны эмнеге салдырып алдың? Тартып жатам. Эмне кылам дейт? Тартып жатам дейт. Мектепте көрсөтөт окшойт. Мектептеби? Алчар мунун жоот. Бүт алаңды дастаркыбыз көрсөтөт экен да. Мугалим бей. Эртең мектепке барабыз, туурабы? Эмне дейт? Эртең мектепке барабыз, туурабы дейт. Жок ай. Чогуу барабыз, кабатыр болбо. Макул. Мына сага, сен да тамагын же. Кийин ооруп калып жүрбө. Бул эми.
Halil, munun dağ ile et ısıp çatat, Kenan gayet koyalı bu. Elbette, dara ile ayeti koyuş gerek de, kişinin bağırını kavatır kılıp. Gonca, koyça, gönül et ısıdı o. İyi erten sakayvasa çoğu var ağız. Anın üstüne tamağını cep darısın içsin, şıp dep, turup gedek jeğenim. Batır da, oşonday evisi bak ha? Oba, oşonday, şorpasını içsin, şıp ele çırkap kalan. Emi maktan kanday bolbasın, bizdin şorpağız darı siyaktu. Bülen ne toğandar? Emni oldu cizde, tuzu jok iken bi? Tuzu jok bu? Oşon sırap çatam o, tuzu jok biken. Konca avayla, içme o şorpanı, sen de içme şorpanı. Üzbeke, kaskıtardı koyup koyup. Allah Allah, emni oldu, tuzu jok iken bi? Ey, tuzlu göl bu şorpanın canında oğru kalan tamağı olup kalan. Konca, üydeki tuzdun bağırın kazanga sağıp çiverişip, anan kalpya şorpa kılıp pişirip konuş et bunların. Bülen nesi ya? Rıfat, sen menden giyin daha tuz saldın be emne? Tarmalım, tarançının kolunday parmaktarın menen tuz sevesin. Anın dağımı eş çıkmaydı o. Men andan dağımdı sayaka çasap çiverdim. Karanız, gördünüz peci. Şorpa o tuzdu Rıfat salıptır. Munun betine tükürdü siz. Ya Rabbim, ya Allah'ım. Büt bana tuz bulup kalıptır da konca. Kanbasınlar düşüp getkensin. Cuvayımdı tarınttılar. Tarmalım. Özür dilerim. Berç yok de, nam berç. Mugalim, da gele jatat. Mugalim. Mugalim. Qaydağı mugalim. Siz da gele jatasız go? Men düşkörüp jatam ba. Ey inim oorukçansın mı? Çık karay. Kutman tanınız menin. Jok, organ jok mun. Rahmat. Mugalim, mektep ubaktısı boldu. Mektep durunuz. Mektep ubaktı dep koyut. Sen de surayın ba? Çık bölmemin. Mektep ubaktısı da. Da gele mektep ubaktısı dep jatat. Oorluğu jakanday. Urşup je söp jatat düşünmeysin. Emnen tartıp çatat eken. Men düş görüp çatam ba? Canım menin iyi. Görölü. Düşüp çatat. Sağa je göz tiygen bi? Göz tiygen go ya. Atam ayakta jürüt. Çalıp koyduk. Gel atat jolda. Bugün oyunuz bar bolçu. Üfü. Emne olma ol altınım. Bugün kan biykeni başka bir öt. Jok bol boyd. Allah Allah. Son nele olut. Bu gebetten minen kan biykeni öpsen orup kalat. Müyatta. Ece biz çıkıp çatavız. Emne kıldın. Kenan kaç alıp koydun harbı? Gele çatavı. Joldu devediniz bile. Joldu gele tat. Gele tat. Ay kızım kança jol surayım. Çaldın arı Kenan'a? Gel etmekin ya. Ay mağam ne kıras Ece? Men çalışım gerek bile ya. Allah Allah. Allah Allah. Kızga arı bir sözde özünce atış gerek. Kara Aynur. Halil cezden. Kenan cezden'e çalıp. Yusuf uğurup çatat. Doğdur kalıp barış gerek dedi mi? Degen yok bu. Anısın bilbet ekim. Sülüş çatkan da canı demes bolçun bir ok çaldı. Şükür. Meyli men geteyin. Halil cezden benim güyüm gütüp çatat. Makul cakşı var bula. Bizge de çalıp aytıp koygula. Monço oğum sakayıp ket. Ece aytmakçı ilişkileri yuup koydum. Çoğun rahmat sağa. Eş nersemez bir piyala ile sındı. Cakşı da okşuş beşiyor bar eken. Servis öldü dep çatasın da. Cakşı var gula. Meylanda görüş könçü. Aynur bol boysun bay kızım. Geçik vataus ay. Gel atam cizde gel atam. Meyli bay bay. Rıfat başın caramazdır. Rıfat tokta deyim. Canım benim iyi. İyi yağmur. Altınım. Boldu çü geçin surap çatam go. Ey uşun çöt ayak çedik. Dağıyla karap surap koğun joksun. Uşun çal kaçın gelip çatav. Rast boğup dur Janar Bey. Demek maçoday görüngön gelbetin jigitlerge karşı jarap aytken. Sen urup koyuştur go karabaysın mı? Tuğra söyle canım. Dayak jegen jokpuz. An ne oldu? Velosipedden kuladın mı? Jok. Güröştük. Amerika güröş. Havalın kantı çalar, mından başka güygü jetişpe jatkasıp. Emni teşe sor canım. Gelip meni giyindirip koy dedim be.
Анан сен мага көңүл бурба. Ким экен тиги аял, билдиң де? Кимден эскен? Сүйлөшпөй эле коёлчу. Эмнеге? Уф, чалар, сүйлөшпөй эле коёл дедим, болду. Жеттим. Кара, жеттим. Жеттим, жеттим. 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 Жеттим, жеттим. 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 Ал жезде. Эй, болдуңлар семей. Жеттим. Көрсөтөм аз сиреге мен. Жезде. Уят болобузго көрсөтсөңүз. Эмне? Сен эки сааттан бери кооласаң уят эмес. Мен кооласам уят болобу? Кеч калды деп атам, кайным. Түшүнүп жатасың сен, эй? Мен аялымды узатам. Сиз бара бериңиз. Мени кара, келесо. Мени кара. Түзөткө барам дагы. Барып тур жерге түкүрөмүн. Кургай электе келип калсың, Рыфат. Окуну, жумшактык кылбайм. Алам да кууп салам тим эле. Макул эми. Жүрү тармалым. Жеттим. Жеттим. Жете албайсыз. Эх, коолашкан. Эл саяктар десе, кыжырга тийишет деп турушат. Кенан, мен деле барсам болмок. Балким бир нерсеге муктаж болосуңар. Ансыз деле түнү бою мейерман айым болдум көнжө. Эми милдетиңди чыныгы мейермандарга өткөрүп бер. Макул анда, бирок догдурдан чыкканда сөзсүз мага алып кел. Кабатыр болбо. Мен баарын жай карам. Дарсын алам, уруксатын алам. Догдурдан кийин мектеп көрөбүз да, ата. Мунун мектепке кызыгы күчөдү акыркы күндөрү. Мейли, көрөбүз да эми. Бүгүн мырзанын оюну бар экен да. Кайсы оюн? Аксылуу жана жети эргежел. Башкы ролдомун. Кайсы эргежелсиң? Мен эргежел эмесмин, башкы рол дедим го. Ал оюнда ансыз деле Апапкай Ханбике бар. Анан жети эргежел. Болду. Башкы рол Ханзада. Болмок беле болом. Ханзада келип Ханбикени өө ойготот. Акыркы көрүнүштө эле ролу бар. Мейли. Ханбикенин ким экенин сурап көрбөйсүңбү? Эми түшүнүктүү. Андай деп эмесчи. Кара, көрүп жатасыңбы тайжеси? Элдин кызын өө ойготот демиш. Сага эч жарашпайт. Мен доктурга барбайм. Тамашалап жатам, тамаша. Кана жүрүп кеттик. Чоң рахмат. Оора болдуң сен да көнжө. Кечирип койгула эми. Мен дагы келет элем. Бирок Айнур менен Рыфат үйдү башаламан кылышты. Жыйыштырам. Мейли, ишим бүткөндө силерге барып келем. Жакшы баргыла. Көрүшкөнчө. Жакшы баргыла. Сага бир сыр айтып берейинби? Кандай сыр? Аксууга билгин жигит жагат экен. Алдамчы. Оолум, кыздарга акылдуу балдар жагат. Кабатыр болбо. Ханзада акылдуу да, келбеттүү да. Эрки да. Кутман таң. Кутман таң. Каякта жүрөсүң Айнур? Кечирип коюңуз эже. Юсуф ооруп калды. Идиш аяктар деп кечигип калдым. Эмне болду? Ай, сурабаңыз эже. Түн ортосунда ит ысыды мончогумдун. Дагы жакшы, Кинан жездеге айтып койдук. Доктурга алып барат азыр. Мен анда барайын. Сен эч жака жылба. Чынында иштери жок окшойт бүгүн. Мейли. Сен таштап кетпе дүкөндү. Макул. Биз болсо күйөөм менен дүкөндө бир туугандай отурабыз, туурабы жолдошум? Ооба, жубайым. Мен дүкөндү иштете берем, соодагер акылым менен. Сен соодагер акылыңды алып алдыма түшүп кетесиң, Рыфат. Экөөңөр чогуу калсаңар дүкөндү согуш майданына айлантасыңар. Ай, болмок беле эже. Күйөөмдү кууп жатасызбы? Макул тармалым, макул. Тим кой. Мени чакырбаган жерде отурбайм. А муну айтып коеюн. Соодагер акылга мүмкүнчүлүк бербесеңиз, ушинтип чымын санап отура бериңиз. Зейнеп Сойлу. Жакшы бар, Рыфат. Көрүшкөнчө, чымынын эргенчиси. Айтмакчы, иштер болбой жатат деп жубайымды кызмат акысын төлөбөсөңүз, сотто көрүшөбүз. Ай, Рыфат, сен да апыртып салдың го? Ооба да. İçine mınday tıs tıs dep koydum. Toravu. Görüşkönçe. Görüşkönçe canım. Men daha getip atam Aynur. Kara aytkanımday. Suranam eş çaka jılba makul bu. Meyli. Görüşkönçe. Görüşkönçe. Eş çaka jılba deyit. Erime kaça turganday. Çoğ ele güyüge çıkan ayalmın go. Ay. Durmalım. Canım. Getken joksun bu. Getmedim. Geldim. Anan. Halil cizde tükürük kurgay elekte degen. Буфетте өнүктүргөнүм жетет. Торто кош тармагына салым кошуп өнүктүрөйүн. Түкүрүк түшкөн жерде кургасын. Халил жездем ат сыяктуу котурсун. Жирем буларды коюп келели. Саламатсыз багай. Саламатчылык. Мен бөлмөмдө болом. Сен буга мектепти көрсөт, анан бөлмөмө кел. Күтө туруңуз. Мен бир аз ишим бар. Мектеп меники, бирок иш сенде болсо. Бул кандайча? Болуп турат да, балага кам көрүп коюңузчу. Эй, туугандар, мени сабакка келим келип жатат. Мени сабакка киргизесиңерби?
Gamzel, kana gelçi bul jerge. Ugup jatam agay. Bul dosuzu saga tapşırdım. Mektepte görsöt. Makul agay. Kiyimi alıp kel. Makul boldu. Teymur, bul çoŋ kız saga mektepti körsötöt. Menin biraz işim bar. Kiyin dagı sülöşöz. Sülöştükpü? Jakşı. Jakşı. Men Teymur. Menin atım Gamze. İyi canım. Karasan, Ayşegül mün özüm körsötüp jatabı? Seyfi de al günü biz menin bolçu. Үнү да чыккан жок кан? Алардыкы жаңы башталды. Ошондой болот да. Алтыным биз деле жаңы эле баштадык го. Бирок жаным мен аябай капа кылдым. Эмне кылайын? Сен эмне кылып атасың? Жалоруп карап атпайбы кочкорго окшоп? Кыя албайтым. Анын үстүндө да таяк жептир. Чоң рахмат жаным. Бир сөз менен үч жерине бычактадым. Байкуш сымал карап жатыптырмын. Кочкорго да окшош экенмин. Жетишпегенсип таяк да жептирмин. Сонунсуң. Күрөшүп жаттыңар эле го? Күрөштүк? Күрөшкөн жокпузбу досум? Туганым, кыйналбай эле кой, ишенишпейт. Кыздар, бизге 50 киши кол салышты. Ушунча эле жерибиз жаракат болдук. Жан-жан, кечирип кой, ачыш керек болчу. Жаным, кочкор чын айтып атабы? Жаным, чын, ооба, 50 киши кол салышты. Минтип оңдон солдон урушту. Денем ооруп жатат. Кыя албайм да сени. Кечирдиңби жаным? Sen barıp köçülürde en baştık kıl. Tayakçı, anan geçirdin bir canım de. Jok, geçirbeyim. Baykuş da olup karasam çı. Koçkor koşusam. Kara koçkor koşusam. Рифат, эмне кылып жатасың жаным? Кардар күтүп атам. Эмне кечким келбейт тармалым? Бул жер ушундай. Кээде бутубуз жерге тийбей калат. Кээде чымын санап отурабыз. Андай болбойт. Бир нерсе кылыш керек. Көз караш. Мен кеттим. Рифат, токто. Рифат, кайда баратасың? Түкүрүк эч эле кургап калса керек. Жаным. Рифат. Кудай урсун сен. Metin Bey, Sedef Ayın benim oyun cönünde sülüyoşup gördünüz mü tege? Emle boyunca? Muğalimder narazı bolu otat. Göptün beri 11 ciga sabah ötül bey kaldı. Klas çoğusu benim bütün de değerden avaçat. Bu iş yaran tok tot olu. Emle etişesi var. Andan nersege meniyle birinci karşı çıkam. Bırak, bir çeçimin tavuşu gerek kon. Benim oyumça bir çeçim var. Misalı bir köşögede oynagondur menen özünçü değerdensin. Маселен өткөндө бир даярдан усуна барсам, окуучулардын жарымы эле бурушта эч нерсе кылбай отурушат. Сидеф айым менен сүйлөштүңүзбү бул жөнүндө? Эми өзүңүз билесиз да, менин айтканым туура болбойт го. Биздин нарасчылыгыбызды сиз айтыңыз кааласаңыз. Эгер өзүнө ыңгайлуу болсо, мен айткандай иштешсек баарыбызга жакшы болмок. Сүйлөшүп көрөм. Айтканыңыздай эле бир көчөгө да ойногон окуучулар менен иштесе маселе чечилет. Бирок башка түрдө менин колуман эч нерсе келбейт. Рахмат агай. Уруксат берсеңиз кетейин. Айтмакчы Митхат Бей, башка кесиптештериңиздин маселелери болсо сизге эмес, мага келип айтышсын. Сиз дагы бул жөнүндө айтып коюңуз. Ишиңиз илгери. Ишиңизге келик. Белин? Иш илгери. Тынчыңды алган жок мунбу? Жок, жок, кирбейсиңби? Мугалимдер бөлмөсүнөн карадым, жок экенсиң. Бирок айтып коеюн, мынтип жашына албайсың менден. Эмнеге жашынмак элем? Акыркы сүйлөшкөнүбүздөн кийин бактылуудай көрүнбөйсүң го? Сени менен тааныша элек деле бактылуу эмес элем. Өзүңдү күнөөлөбө. Эми мен бир нече тасма алып келдим сага. Макул, калп айтып жатам. Мен негизи сени көргүм келди. Тасманын кереги жок. Каалаган убакта келсең болот. Эми көргөнүңдөй эле жашына турган жер жок.
İyi kaysı tasmalarda alıp geldin görelçi. Aytıp koysan bolmok. Men da üydögülördü alıp keletelim. Tasman kereği jok eken. Anda men bularda alıp keteyin. Bolboyt. Algaç tasma, giyin mayek. Bul jolku tasmalar Kıtaydan. Jagalı saga. Aytpasan bayko ayt bolçumun. Kerimetin jok koldun. Sibifeci. Угуп жатам. Эмне болду? Эже, метин бе сизди күтүп жатат. Бөлмөңүздү карасам жок экенсиз. Кагаз чыгарайын дегем. Мейли, сен алып келесиң. Кагаздарды алгандан кийин бөлмөмө таштап койчу. Макул эже. Сүйлө, Эрол. Селим агай, кагаз чыгарыш керек эле. Макул, кана, бер, мен чыгарып коём. Агай, убара болбой эле коюңуз. Жок, Эрол, кайда убара? Иш илгери болсун. Рахмат. Eski sürötler. Öçürüp koyuş kıyın. Dur aytasın. Men bular sağa bereyin. Özün görösün giyin. Makul. Men bar öreyin. Görüşkönçü. Süyleşe dilek ko. Başka günü. Азыр эмне кыласың? Курсагың тойдумо? А, азыр айтканыңды түшүндүм. Тойдум, тойдум. Рахмат. Дем ал. Коркуп жатам, жарылып кетесиң деп. Эме, сен билген жакшы ыр барбы? Окуп берчи бирөөсүн. Мен угайын чырыңды. Мен көп ыр билем. Бирок уялып жатам. Көздөрүң сенин Асмандын күгүн уурдаптыр. Сүйүүм менин көнүл эшигин тыкылдатыптыр. Кичинекей кишимин, бирок баатырдык бар көздөрүмдө. Жашоомдун ээси. Кизелеп сүйүүмдү айтсамчы өзүнө. Сонунсуң Теймур. Өмүрүмдө уккан эң сонунур болду. Кандайсыңар? Кайрылуу таңын менен. Эмне деп жатасың доске? Кайырмайыр адамга окшоп сүйлө. Кутман таң дейт. Дароо ызылдаба. Кайдагы кутман таң? Тим эле укпагансып, таңдын кайырчысы деди. Мен уктум. Бул окуучу орто мектепте окуйбу? Канчанчы класста окуйсуң? Кичинекей балакай. Аха, кармалдың. Кычык деди, балей деди. Кайсы тилде сүйлөп жатасың досум? Көп кыйынсынбай айта турган сөзүңдү айт. Азербайжанча сүйлөшүп жатат балакай. Сурап жатат, орто мектепте окуюу деди. Албетте, боюң кичинекей болуп турса. Айтып кой буга, кыйынсына бербесин, болбосо көрсөтүп коем. Акесин таанытып коем, катуу уруп саламын, өпкөсүн да үзүп коем. Бул Метин агайдын коногу, жаным. Каласаң урайы. Ошондойбу? Азербайжанча кантип кечирим сурайт? Кечир, жакшы болан. Severim seni. Serefayım, muğalimlerden kee bir tiyatro oyunu boyunca narazı olup jatışat. Düşünmedim. Alarga kanday teşesi var? Kandayşa kanday teşesi var? Kalasanız birinci ugup alınız. Metin Bey, emneni ugayın. Baştan beri ele tiyatro oyununa karşı çıkışkan. Okuçular başka sabahtardagı da ile körköm önör menen alın. Serefayım, men ugasızbı? Meyli. Кызыгып жатам. Эмнеге нааразы экен? Сиздин манаңыз жок окшойт. Каласаңыз башка күнү сүйлөшөлү. Жок, абдан жакшымын. Сизди угуп жатам. Анда сөздөрүңүзгө этият болуңуз, суранам. Сизди угуп жатам, урматтуу мүдүр. Мурда да айтып кеткем сизге. Театр оюнун бир эле класска жүктөй бергениңиз башка мугалимдерге кайсы туудурup жатат. 11 жылдагылар сабактарын артта калды деп жатышат. Эми кандай кеңеш бересиз? Эгер мүмкүн болсо оюнду бөлүп даярдаңыз. Rol bar okçular menen. Jılın ayağında bolsa jalpı dayardıkları jürgüzöbüz. Eş kim eş nerse debeyt. Tura kelebi? Siz tura görsöңüz, oşundoy bolsun. Ruksatıңыз menen. Ruksat berdim.
Rıfat, canım benim, bular emne? Sağa bir baştık dolu göz karaş alıp geldim. Cip alıp gel. Emne kılasın cipti? Tatım al menin tokoç. Jakşı birok bizden de tokoçtun türü jok da. Biz yasasak bolıp kalat. Aşkananı da yerde. Başkı usta Rıfat gelecek at. Emi sen dağı dükönündegi işine tos kol bulduk. Geçirip koy Zeynep. Çoğun rahmat. Bolmuk bile Kenan, hiç nerse emez. Sizler tamaktandınlar mı? Bir nerse dayda bireyim mi? Yok, yok. Hazır men sizlerge bir nerse cezayı koyum. Sen kavatır ol bu. Sen kalırsan dükönüne ora ver. Dükönde Aynur. Gereği yok. Öz işteyi bered. Giyin yok kılmasın dükönünde. Şek sana vayım. Ansızları Rıfat menin telefondan sülöşüp iş kılmaydı. Kardar dağı az bulup çıtat. Meyli. Andoşunday olsun. Ata. A oğlum, aç kovuldun bu. Sağa şorpa cızap vereyim mi? Aç kamest bin. Kaçan mektep bu arağız. Oğlum, süyrögünge alında yok. Dağılı mektep deysin. Cat, yes al. Jürkan kayıqtı. Üstüne cevap koyal, üşüp kalmasın. Yok, yok, men cevap koyam. Özüm ulan barın. Bırak birinci mektepke çalıp koyayın. Ansız dile geçiktim, bar albayım dedim. Kenan, kalasan sen getirir. Men Yusuf menen kalam. Yok Zeynep, bulmuk bulanday. Yusuf usta. Seni menen atan kalsın mı, je men kalayım mı? Siz kalınız. Oktuğunuz bu Kenan Bey. Tanapis buldu. Kana okuçlarınızı güttürbeğiniz. Mendire seni tandayıp bulcum. Eme eme. Tort ustasın koyar beş kerek. Emeler baştaldı. Melanda varayın. Birine sala gireyim bulum. Senin orduna aksulunu övüp koyayım bu. İyi. Meyli görüşkünce. Görüşkünce. Ah. Maşinenin açıkçını unuttum. Senin ayınan bu eşikte açıkçıka bekti olam. Geçirip koyunuz unuttum. Tangalıştı. Katanda moynunu alıp atasın. Giyinkisinde tıkıldatıp giren bayke. Göp söz boğunuz çö. Bıyoğun ağıp kalıptır. Üladın benimle. Жок, бетимди жудум. Белин. Байке, сурана мага тишпеңизчи. Бала кайда? Жаныңызга келди эле? Кежир окуучу менен жүрөт. Буфетте отурса керек. Эмне болгонун айтасыңбы мага? Байке, мага тишпеңизчи дедим. Эмнесин түшүнбөй жатасыз? Болду. Белин. Иштеген жерме келесиң. Кабагың бүркөк. Көзүң кызап жүрөт. Жардам берейин десем туруп жатасың. Жетет эми. Өзүңө кел. Бир көй өй болсо чогу чечели. Çoğu çeçeli o, şunday mı? Men süygen adam başka adamdı süyüt. Çoğu çeçalağız mı bunu? Aytpaysız mı, çeçalağız mı? Uktunuz mına? Cırgap kaldınız mı? Pelin. Pelin bulacak gel. Pelin. Canım, kanday değilsin. Biz casay alağız mı? Ulandırıp koy boylu kardarlardı. Şşş! Haydi oçu menen süyleşpeyt. Kunaya tovo. Hem ne deyit? Bir çay kaşık kalempir deydi. Kalempir degen emne can? Kalempir, kalempir emnele canım. Kalempir degen eş nese yok canım. Kapusta deşte gerek. Kapusta baştıkta. Ver canım ağa. Zireni de koştuk. Emne deydi. Bir çay kaşık karagat. Karagat kanda ile. Bular degi tizmekti kantip tüzüşen. Allah Allah. Bilimsiz sokurlar. Karagat bolmak bile. Krahmal bolot. Al krahmal. Canım krahmaldı baştıktan alç. Oho, krahmalıbız. Canım, emne kılıp atasın? Kapustanı turasansın, kolunda harmap turasın da. Büt boydan sala turgansın bulcaka. Kuday atı bu. Ay, boğup dur canım, emne kıykırasın ya. Emne deyit? Jarım çay kaşık gvazdika. Ha, tarmalım. Baştıkta gül boluş gerek. Анын жалбырактарын майда туурап мага берчи. Кайсы гүл я? Кайсы гүл бе? Кара, эмне дейт? Гвоздика. Гвоздика гүлү да. Эми ичине ромашка салбайбыз, туурабы? Алла, алла. Сен жалбырактарын туурап бер мага. Мына. Буларды кошоюмбу? Кош, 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 кош. Кош.
Эми токочту токоч кыла турган жерге келдик. Анасон. Анасон дейсиңби? Ооба. Анасон. Баштыктын ичинде кичине арак бар. Ошону берчи мага. Билбей турам жаным, арак кошсо болобу? Кара эмне дейт? Анасон. Анасон дейт жаным. Эчкиден саап алмак белем. Алла алла. Эң жакшы анасон аракта болот. Алла алла. Бирок мен муну ойлоп атам. Кичинекей арак жетеби, ошону ойлоп атам. Кой. Кой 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 кой. Кой. Аха. Кой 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 кой. Кой кой. Болду жетет. Күчүм эми жетти окшойт мунун. Кана, тамактануу убакты келди. Келе кой, түз отур. Кандай шорпо? Тоок шорпосу кесме менен. Ооруга шыпа болот. Ии, так эле атамдай экенсиз. Атам да ооруп калганда тооктон шорпо жасайт. Тоок шорпосу мага эч жакпайт. Бирок ичпесең мектепке бара албайсың. Мектепке барбасаң оюнду аткара албайсың. Оюнду аткара албасаң ролду башка бирөө алып алат. Эми өзүң билесиң. Макул, макул. Бирок биринчи даамын көрөйүнчү. Макул, кана көрчү. Балким мунусун жактырасың. Ач оозуңду. Кандай экен? Жаман болуп турбу? Бул чын эле тоок шорпосубу? Ооба, айттым го. Анда атанын жасаганы тоок шорпосу эмес экен. Мага ал шорпо жакпайт. Атаң муну укпай эле койсун. Уксун, өзүнө да айткам. Мейли, кана. Метин бей, кетип жатасызбы? Жок, бул жердемин. Бир нерсе болду. Биздин балдар жөнүндө сүйлөшөйүн дегем. Алардын башына эмне түшкөнүн билесизби? Эмне боюнча? Балдарды көргөн жоксузбу? Көргөн жокмун. Дагы эмне кылышыптыр? Бул жолкусунда башкалар кылышыптыр кылгылыкты. Биздин балдар сабап коюшуптур. Мектептеби? Кайда болгону маанилүүбү? Кинан бей, баарынан биринчи мен мектептин мүдүрү болом. Албетте маанилүү. Тынчтаныңыз анда. Сыртта уруп коюшуптур. Ким уруп коюптур? Сиз тааныйт болушуңуз керек. Айшегүлдүн мурдагы сүйлөшкөн жигити. Эми түшүндүм. Билип турасыз да, биздин балдар өчүн алмайынча тынышпайт. Эгерде тигил баланы эртерээк таап алсак, жок дегенде. Кенен бей, сиз ойлонуштуруп бир жолун таба бериңиз. Мен да бир айласын тапсам сизге айтам. Жакшы калыңыз. Анын ким экенин айтса болмок. Мен да ойлонуп көрөт элем. Баракелде. Жендирифа, Жендирифа телефонду өчүрүп коюптур. Эмне дейм сага, эмне дейм сага? Халил байке. Эмне? Биздин андарга эмне болду байке? Энеңдин көрү болду. Күтө тур кишине досум. Мени 40 колум жокко. 2 мүнөт күтө тур, жылытатам азыр. Макул деңизчи байке. Сабак башталып калат. Мен кетишим керек да. Конжо жеңер болгондо мен талап айта элеңер го я. Кезекке турду керек туруп, таркаланын таркап, шаң окшоп туруп калчы элеңер го. Менин сөзүмдөн укпайсыңар. Эмне? Анткени Халил Гүлдөр түшүнүктүү да. Туурабы? Халил Гүлдөр жош. Туура да. Жиндирфаттагы эжесин көргөндө молдо болуп калат. Мени көрсө эле келе сол жинди боло баштайт. Эмнеге? Мен түшүн. Кое тур. Жок. Кое тур, кое тур, кое тур. Бир мүнөт конжо. Силер көрөсүңөр азыр. Көрөсүңөр азыр. Сен. Сен көз күрмөчөн. Диакот, жардам бер мага. Менби? Эмне сенден башка көк күрмөчөн тура бул жерде? Болуп тур, баарыңар эле көк күрмөчөн экенсиңер. Сен. Сен кел бери. Сага көбүрөөк жараткан күрмө. Келчи бери. Угуп жатам. Алло. Онжо, бияка тезирээк келишиң керек. Мен бул жерде аябай кыйналып кеттим. Ырфат дагы жоголуп кетти, өзүм жалгыз калдым. Ай, мен Юсупко баратам. Бала ооруп жатат, билесиң да. Кечине чогуу барабыз. Мен Зейнеп менен сүйлөштүм. Юсуптун жанында боло тур дедим. Зейнеппи? Зейнеп. Зейнеп Юсуптун жанында.
Aynur küyөсүнүн жанында. Кен анды ким билет кимдин жанында? А мен жалгыз калдым Конжа. Мага да мээрим керек. Сүйүүгө муктаж болуп атам. Макул, жарайт. Анда азыр барам. Ок мене, бат кел, макул бу, батырак. Ай, эмне кылып атасың? Алып чыктанды мага күйүп салдың. Байке, мен кайдан билейин? Мен де буфетчи элем. Буфетчи элем, буфетчи элем деп, сен эмне буфетчи боло албайсың бул түрүң менен? Рыфатка окшогон кел адам бар, чык буфеттен. Чыгып кетти. Алла алла, чыгып атам. Алла алла. Алла алла деп койгонун кара. Алла алла миш. Эй, кимге катыраактан керек эле? Мага байке, мага. Бериңизчи мага. Антып акчы кип карабай эле кой көзүң менен. Күтө туруп бераз. Тынчылык жок экен бей. Бир нерсе болду ия. Бул 11-чи же класска тийиштүү маселе бар болчу. Метин бей менен ошону сүйлөшкөм. Сиз дагы театр даярдыктарына нааразы болуп жатасызбы? Класста сабак өткөнгө окуучу таба албай калып атабыз. Ушу кантип болсун? Бул нерсеге сөзсүз бир чечим табыш керек. Жок, мен даярдыктарга уруксат берип жатам. Эми оюндан кийин кууп жетип алабыз. Башкаруу тактыкты талап кылган маселе да ия. Окуучу мугалим мамилелери таштайт экен болуш керек. Бирок кайда? Булар этият маселелер. Тажрыйба керек, тажрыйба. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Саламатсызбы жардамчайым? Тынчылыкпы? Көңүлүң жокко? Бир нерсе болдубу? Жок. Болгону бир аз чарчап турам. Сенин даярдыктар үчүн Айшегүл Кванч менен Овузду сурайын дегем. Сага кабар бербей чакырбайын дедим. Кийин түшүнбөстүк болбосун. Жакшы кылыпсың. Албетте, бара берсин. Калган балдарды чакырбайсыңбы эмне? Көшөгөлөргө бөлүп даярдап жатам. Көшөгөдө ролу болгон окуучуларды гана сабактан алабыз. Аа. Мынтип бөлүп сөйлөсөң болбой калат го? Катышуучулардын баары эмне болуп жатканын билсе жакшы болбойт беле? Ошондой дечи. Мейли. Алар сабактардан да артта калбашы керек эми. Куттуктайм Седеф айым. Абдан туура чечим. Эми класста маңдайда сабак түшүндүрүш үчүн окуучуну көрө алабыз. Ошондайбы? Абдан жакшы. Жакшы. Сен үчүнчү чогулуш залына жиберип жиберчи аларды. Макул, албетте жиберем. Рахмат. Башкаруу деген алдын ала көрүүнү талап кылат. Иш иштен кечигип калганда чара көрсө болмок беле. Тажрыйбасыздык. Саак маселе булар ия. Биз арызданбасак эч ким үнүн дагы чыгармак эмес. Акыры жүрүп бул жер консерватория эмес, мектеп экенин эстешти. Эми консерваторияда окугандардагы мектептин парталарында окушкан Митхат бей. Эми артисттер биология лабораториясында пайда болбойт да. Апасы да жесин, атасы да жесин. Жешсин баары жешсин. Алтынын да жесин. Чен өлтүрөм сени эй. Көр шайтан бул сары чүпүрөктү оозуна сал деп жатат. Эмне болду тармалым ия? Жип кетпей жатат. Мен эми Зейнеп эжем эмне деймин? Айнаны сепсем да эч тоготуп да койгон жок. Аракеште життанып калды бул дүкөн. Жеңишке мас болду да дүкөн. Жип жип тубасат тармалым. Бир аздан кийин акча жыты бул жердеги арак жытын жок кылат. Кабатыр болбос сабыр. Көрсөтөм сага сабырыңа да. Алты чырмок араканасы болуп калды бул жер. Зейнеп эжем эмне деп айтам? Чындап өлтүрөт эми мени. Ыргыт микроптордо. Эй, токто. Кудай отово, эмне кылып атасың? Рыфат, азыр аракты үстүңө төгүп өрттөп тыштайм сени. Ыргыт микроптордо дейм. Ыргытпайм. Соода дүйнөсүндө атак даңкымды чыгарышат булар. Өзүмдүн күйөөмдү өзүм өлтүртпөй ыргытпайм. Эмне кылып атасың? Бер муну. Кое бер. Бер деме, кое бер. Жакындап бер. Жакындап атам. Болсо ырас болуп тур. Кош келипсиз байке. Сизге эмне берейин? Татымалы менен торт алат элем. Аа, татымалы менен торт. Биз аларды ыргытал дегенбиз. Ыргытып? Ыргытып дейсиңби? Кудай ыргытса берекеси болбойт да. Айым ыргытып жатабыз деди го. Жок, ыргытабыз деген жок. Ал сатабыз деди. Бешти алам. Отурла, отурла. Оюн даярданууга кетүүчүлөр кетиштиби? Кетишти агай. Жакшы. Анда биз дагы өзүбүздүн даярдыгыбызды баштайлы. Жашоо, математика, сахна бир. Агай, коногубуз келди. Кош келдиң деп сабак өтөбүзбү? Уят го, бизге жарашпайт. Ооба агай, досубуз Т астанадан келиптир. Билем,
Bilem. Hoş gelipsin. Salamatsız mı Mugalim aga? Kandaysız? Okuçular sizde ayabay maktaştı. Agay, biz sizde ayabay maktadık. Dozum degen söz jaman söz emes mi? Men kaydan bileyin, kazak elçisi emes mi? Men siz menen tanışkanı keldim. Sen köngül burwa. Рекламасы көп болгон нерсенин кемчилиги көп болот эмиш. Көйүнүзчө мугалим ага. Бир текшерүү жабдууда 2 куту бөлөк тартылып жатат. Биринчи куту 5 кг, экинчиси 6 кг болду. 2 куту чогуу тартылганда 12 кг болду. Туура эмес тартылганы анык болгон кутулардын туура салмагы канча болот? Сага мен жөнүмдө айтып беришиптир. Бирок толук эмес айтышыптыр. Бул жерде суроону мен берем. Сурому жооп бербейсиз бе? Неме? Эми окуучуларыңыз сабак түшүндүрүүңүздү мактаган үчүн мен да анан... Макул болду. Суроого жооп берип жатам. Таразак ичине туура эмес тартат. Ар бир кутуну 1 кило, чогуу болгондо 1 кило жеңил тартып коёт. Жакшы. Болдубу? Жакшы. Кенан агай казакча билет беле. Кантип чыгарды суроону? Математика тили алам да бирдей. Жок дегенде Кенан да ашан үчүн. Ооба, жаксы. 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 Досум, мен айтып жатам. Бала жүрөктөн сууруп алып жатат. Кенан агайга да тамаша кылды. Ох, сепилди ичинен басып алды. Трой атына окшогон бул жинди кыздарга ырлар, серенадалар. Сага эмне досум? Сен ансыз да жин метиш үчүн Гамзени сүйгөн кызын кылган жоксуңбу? Мага ансыз деле тиешеси болгон эч нерсе жок досум. Мен силерди ойлоп жатам. Досум, бала тапшырмасын кылган келиптир да. Албетте сурайт да. Баары сага окшоп интернеттен черек тапшырмасын көчүрүп алып жасашпайт да. Бирок бул жерде калп бар досум. Адам баласы тапшырма кылыш үчүн башка мамлекетке барабы? Китепканага бар, интернет кафеге бар. Ал болбосо Мейдан Лауреси деген энциклопедия бар. Бул бала кыздарды тартып алыш үчүн эле келди. Жетет эй. Жалаа жаап. Анын мойнуна мончок жасап койдум. Адам болуп кырды сен айтсаң болбок Камзеге. Эси жок Марио. Ау! Жактыбы котлет? Абдан жакты агай. Чоң рахмат. Бирок мен алып берсем болмок. Сизге жүк болуп жатам. Мен турганда сенин акчаң өтпөйчү ау. Чоң рахмат агай. Аш болсун. Бирок кичине батыраак жей я. Рыфат көрүп калса мээбизди чукуйду я. Чукубайт агай. Ал бүгүн мектепте эмес. Чын элеби? Чын эле агай. Халибайка өз жалгыз буфетте. Чен да кубандым я. Рыфаттан коркконум үчүн кетиртегимден тамак өтпөй жаткан я. Анан пирожкиге чукчука кылып кесип коет. Анан башка жактан келсең таарынат битам десе. Алан соода стратегиясы агай. Жаныбызга келип жасалма таарынса боорусу ооруп кетет. Анан? Өзүбүз каалабасак да буфеттен бир нерсе алабыз. Мындайча соодасы көбөйө берет. Туура чын эле я. Мага да так ошондой кылат я. Эмне таамды карасаң я. Ким эле баарыбызды тозогуна түшүрүп алып турду. Анан сен муну кантип билип алдың? Мен билген жокмун да агай. Өмөр айтты. Үшүп алдыңбы я? Бир аз. Мына ала кой мына. Бирок агай. Жин бол. Мындан кийин сен мени карай турган болгондуктан мен да бир аз болгон милдетин аткарайын я. Бирок сиз үшүсүз да агай. Чоен мен. Дамбал иштаным бар ичимде. Сонунго? Сону не? Сага дагы сатып алалы базардан я. Ысык койдон жүрөсүң. Музыкага да жакынсыңбы анан? Мен да гитараны сонун чертем. Чын элеби? Мен дагы гитара чертем. Алып кел чогуу чертебиз. Астанада калды. Мен кайдан билиптирмин бул жерде музыкант көп болгонун. Билгенде алып келмекмин. Уф, бол токтоткулачы музыка темасын. Сага биздин мектеп жактыбы? Президент дароо тышкы байланыштарын күчөтүп жатат. Ооба, баарыңар жактыңар. Аябай мейман дос экенсиңер. Мен таанышканыма кубанычтамын. Мага көп жардам берип жатасыңар. Ой, эмне кылып жардам берип атабыз? Эми милдетимди, ишимди иши кылып, ишимди жеңилдетип жатасыңар. Аа, кара мунусун. Мен түшүндүм. Тапшырмасынын оңой болушу маанилүү экен. Мунча шырмынды болобу? Эне эле жакшы бала экен. Уялып кеттим. Ха,
Мына силерге Теймур. Якшыдыр, якшыдыр. Хаммабыз барасылар билген. Кана-кана көрсөтсө, бизди тартып койдуң. Барабыз, барабыз. Синем күлүп жатып, эмнеге бул келе соң ийип жатат я? Ооба, эмнеле болуп жатат досум? Биздикиле туризм элчиси болушкан. Буларды кара. Көрүнүп атабы? Ооба, жатабы? Башыңды жарам. Метин агайдын тууганы болбогондо дос. Ушуну мектептин алдынан тартып алгам. Жаным, жүрү кафеге барып келели. Жок, сен бара бер. Мен сен жок, барбаймын. Эмнеге? Себеби сен сүйлөшкөн кызымсың го? Чалар. Макул тамаша болсун деп эле айттым. Мейли жарабай калды жаным. Мен көңүлүм жок чалар. Тамаша көтөрө турган алым да жок. Макул анда буфетке баралы. Мариого күлөбүз, КамАЗдын жинине тиебиз. Анан көңүл ачылып калат. Мен көңүлүм ачылбайт эми чалар. Өзүм жалгыз болгум келип жатат. Бирок антсең жалгыз болгум келип жатат чалар. Кир. Мени чакырыпсыз. Кел отур Селим. Сага бир адамдын аты жөнүн айтсам, дарегин же кайсы жерде окуганын биле аласыңбы интернеттен? Балдар айттыбы? Эмнени? Мети мырза, ал болгону бир эле жолу болгон нерсе эле. Эми бала кызды алдап жаткан эмеш, билбейм. Ансыз да булар менин айман үйдөн качышкан эле. Эми мен негизи айттым аларга кылмыш болгонун, бирок эмне деп жатасың Селим? Баланын мейил дарегин издеттирип жатышты эле мага. Кайсы баланын? Тигил Айшегүлдүн жигити, Эмир. Сен ал баланын мейил дарегин билип алдыңбы? Ооба. Сиз аны айткан жоксузбу? Ошону айтып жаткам. Ал кайсы университетте, кайсы факультетте окуйт билесиңби? Ооба. Кайсы университет? Кайсы университет? А. Бул жерде жазулу. Мына бул. Мынчалык оңой боло турганын ойлогон эмесмин. Оңой эле. Эгерде интернеттен тамак заказ кылгыңыз келсе да. Чоң рахмат сага. Жакшы жардам бердиң. Эч нерсе эмес. Метинби? Эмнеге бар эле бул бала жөнүндө сурап жатат? Бул ким? Чоң рахмат Селим. Анда мен бара берейин. Жакшы болот. Селим. Угуп атам. Белин. Эмне болуптур белинге? Эч нерсе болгон жок. Ошону айтып жатам да. Анын көңүлүн бузуп турган бир нерсе болбосун. Түшүндүңбү? Түшүндүм. Көрүшкөнчө. Юсуф уста, али жакшы боло элексиң, кийин даярдансаң боло. Жок, даярданышым керек. Сахнада унутуп калсам болбойт да. Макул, бирок бир эле жолу кайталайсың. Сакайгандан кийин дагы даярданасың, макулбу? Макул, угуңуз. Баштай бер анда. Азыр хандын кызы бул жерде жатат. Керебеди айнектен жасалган. Эргеже элдер ыйлап жатканда мен чыгам. Түшүндүм. Мен атчан келемин. Хан бийкени өөп ойготомун. Ушул эле эмне? Бул спектакльдин маанилүү учуру. Ханзада өппөсө ойгонбойт да хан бийке. Мейли, баштай бер. Эмне болуп жатат бул жерде? Хан бийкебиз өлүп калды. Жезген пир хан бийкебизге уулуу алма жедирип койду. Ыйлабагыла. Дүйнөдөгү эң сулуу хан бийкебиз өлүп жатат. Сен ханзада эмес белең? Баарын аткарып жатасың го? Жети эргеже сүйлөсө ханзада кантип сүйлөшөт эле? Сен спектакльдин баарын жаттап алдыңбы Юсуф? Окуп жатканда эстеп калдым. Бирөө унутуп калса жардам берем. Атасынын уулу.
Ойгон Сулухан бийке, сен ойгон сулуулугуң дүйнөнү жаркыратсын. Кудайым ай, ушунча келбеттүү ханзада экен бул. Мен да сизди өп коёюн ханзадам. Ии, сөз андай эмес. Сөзүмдү бөлбөңүзчү. Кечиресиз. Мен сага айттым эле го, козум. Мына, 3-чү тортубуз дагы даяр. Соода тармагына атым алтын менен жазылып калат. Чынында мен эч нерсеге чүгөн жокмун. Бир тилим ала электе жытынан көңүлүм айланып кетти го. Дегелим муну кантип жеп жатат, түшүнө албай жатам алла. Козум, даамы маанилүү эмес. Стратегия маанилүү нерсе. Товар жаман болсо дагы аты кызыктыра турган болсун. Адамды толкундаткандай болсун. Кара, азыр мен сага көрсөтүп берем. Даярсыңбы? Катырак. Ии, эмне болду эми? Шок болдуңбу? Жок. Катырак эмне эле? Катырак. Толкундатпайт. Кара, азыр башка нерсе айтамын. Укроп, күрүч кошулган бал менен быжы. Ал эмне өзү эй? Көңүлүм айланды. Сүйлөгөн тилиңди жулуп алам азыр эй. Эй, мен деле билбейм, бирок болсо кызыктырып коймок. Соода бул кызыктыруу искусствосу. Эмне экен? Эмне экен? Суу турат, көңүл турбайт экен. Айнур, козум, бест модель Клеопатрам. Айта бер, акаты менен келбеттүү ханзадам. Кара, кызыгып калдың. Айнур дедим, ии дедим. Козум, бест модель дедим, Клеопатрам дедим. Жадырып жайнап калдың. Мына, так эле ушундай. Мен сен муну алгында текчеге кой, мактап-мактап сата бер. Зыяратчыбыз бар экен. Досум, бул бала барып Метин агайга бизди жамандады эмне? Жамандай болсун досум. Таякты биз жедик. Түрүндө айтпа досум. Таякты биз жедик, сен эмес. А, ошондойбу? Балдар, келечи мен жанына. Эмесе бул тууганыңардын силерге айтар бир нерсеси бар экен. Сен угуп жатсат эмир. Эме. Балдар, өткөн түнү силерди капа кылсам кечирим сурайм. Эми бардык досторумдун атынан дагы. Кинг-Конг окшош да бирөөсү бар эле, ал дагы кечирим сурап атабы? Омер, досуңдун сөзүн бөлбө. Ал дагы. Эми баарыбыз. Өткөндө ким силерди урган болсо? Ким уруп кеткен, эмесибиз да жок турган. Өткөн түнү болгон үчүн кечирим сурайм. Мындай нерсе эми эч качан кайталанбайт. Чын эле тууган. Өткөн түнкү сабактан кийин мени күн сайын чакырсаңар келип таягыңарды жеп кетем. Мен тоготпойм. Агай, кечиресиз, бирок бир шарт бар. Ошондо мен урушту урушкан жокпу, айтчы баарын алдыда. Эмне болду эми? Агай, абдан маанилүү, айтсынчы. Мен жакшы эстей албай атам. Чынында бир муштум салганым эсимде, бирок... Агай, Кванч дагы кечирим сурасын. Болду, тийишпе, түшүндүк. Мен кетсем болобу эми? Турганың күнө, жогол, бол! Агай, кандай? Силер да бардыңар. Бол! Метин бей, мени да куу электе айтып койсоңуз, баланы кантип алып келе калдыңыз? Ал жок дей алгыс сунуш кылдым. Баланы сабаган жоксуз да мектептен сырткары? Эгерде мугалим болбогондо ойума келиши мүмкүн эле, бирок сунушумдун кыска нуска айтып бердим, ошол жетишти. Мен менен чогуу мектепке келет эле, же болбосо полицияга барат болчу. Мен тандады. Мага кызым дебе? Кызым мени укчуэми? Андан көрө сен мени ук. Мен сенин кызыңмызың эмесмин. Оюнчук курчактай сатып жибердиң мени. Тилекке каршы тагдырыңа таарын. Сатылган оюнчук кайра алынбайт эми. Мен сени саткан жокмун. Чын элеби? Мен пенсияга чыгып өзүм эле кетип калдым окшойт анда. Баары сен ойлогондой эмес.
Мен сенин апаңмын. Апа кене де кызын кантип таштап кетсин. Апа болуш үчүн төрөгөн эле жетпейт экен. Баланы жакшы көргөндү да билиш керек. Жакшы болуш үчүн анын жанында болуш керек. Сен жанында эч качан болгон жоксуң. Мурда кантип таштап кеткен болсоң, так ошондой болуп жашоондон чыгып кет. Эмне кылып жатасыз бул жерде? Айттым го Жанар, Юсуф ооруп атат, аны карап жатам. Ии, сиз эле калып турсуз ооруганды караш үчүн. Тай жеси бар, Айнура же бар. Болдучу Жанар, ушундай болуп калды, карашым керек. Эгерде Юсуф устаны багышыңыз бүтсө кете элем. Атасы келе эле кали, сен бара бер. Кенан агайын келсе эле мен кетем. Бул кандайча? Кенан агай үйдө жокпу? Жок дедим го Жанар. Мейли, ашыкты бериңиз, мен анда бара берейин. Бул эмне деген кылыктар? Бир нерсеге жиндендиңби? Же Кенан менен жолукканы жакпай атабы? Жок албетте. Эми калааңыз менен көрүшүңүз, мен аралашпайм. Эл эмне дейт, ошону ойлоп жатам. Биз үчүн эмне? Эл келип ойлонобу? Каалаганы каалагандай ойлонсун. Эми билесизби? Метнага туура айткан окшойт. Эмне? Ии, андай дейин деген эмесмин. Эми баары бирдей ойлоп калат эже. Жанар, башкалардын эмне ойлогону маанилүү эмес. Мен үчүн сен кандай ойлогонуң маанилүү. Сиз бардык нерсени эң туура кыласыз эже. Бактылуу болсоңуз жетет. Мен каалоом ушул эле. Келчи мага жиндим десе. Коюңуз эже, мен бул жерде турсам. Сен жөн турсаң баары сонун Айнур. Сен жөн эле тур. Кудай үчүн жөн эле тур. Эже, бул деми таарынып калам азыр. Кайсы кемчилигимди көрдүңүз? Эй, кемчилигим ушундай бат болот экен, көрө албай жатам Айнур. Көрө албай койдум. Эже, суранам дагы бир мүмкүнчүлүк бериңизчи. Суранам эми эже. Акырын үйрөнүп кетесиң. Эже, идиш жууганды кайсы жерин акырын үйрөнөт элем. Ай, чай кашыктардан баштайсың. Сынбагандан сынчууларга өтөсүң. Ушинтип акырындан үйрөнүп кетесиң Айнур. Эже, болдучу, суранам эми, суранам эми. Идишти мен жууюнчу, болду эми эже. Келиңиз, суранам, болуңуз. Эй, бери кара, каякта жүрдүң күнү бою? Соода дүйнөсүнүн чек арасын ашып жаттым жезде. Эй, келесо. Негизсе мен чегимен чыгып атасың. Сен эмне өзүң ишиңе өзүң бил деген карап жатасың, кайным? Сен эмне? Эмнеге буфетке барбай жатасың сен? Мен сенин кулуңмун бу, малайыңмын бу, чуркаган балаң болсат. Бир сурап көрсөңүз, сурап көрсөңүз биринчи. Сурап көрсөңүз? Эй, сурабай эле койдум. Сурабайсың бу деп. Ии, сурайын. Эмнеге келбедиң? Мунун айынан жезде. Ушунун айынан. Бул эмне экен? Тарт. Бүгүн күнү бою дүкөндө ушул үчүн отурдум. Кайным, дагы эле дүкөндө көчөдө жашынып жолуша турган болсоңор, эмнеге карыз кылып атып той кылдыңар? Эми торт печене төлөп карыздардан кутулабыз беми? Кутулабыз. Бул торттун бир тилими пирожкиден 15 эсе кымбат. Патенти менде. Ойчой. Бул эмне? Сыйкырдуу. Өзүңүз жеп көрсөңүз. Кичинекей тилим эмес, чоң тиштеңиз. Чоң тиштеңиз, атыр жыты ошондо билинет. Болуңуз. Оозуң бошобосо сүйлөбөңүз жезде. Билебиз, жакшы. Мен бул эмне? Өлүп кетем го. Кайным мурдунун баары жерме чыгып атат өрттөнүп.
Bunun içinde kişine can anosu var da. Beni bas gerek yok. Cezi, cezi koyuveriniz. Cezi, koyuveriniz cezi. Cezi, gelininizde ben gereği okşayımın. Koyuveriniz cezi. Kandaysınlar. Жакшыбыз. Кош келдиңиз, ата. Кош келдик. Мага бер. Кечирип кой Зенип. Касапчыга дүкөнгө барып келгиче кеч калдым. Сени күттүрүп койдум. Эч нерсе эмес. Анан биз дагы жакшы эле отурганбыз. Туурабы, Исуфста? Ооба, жакшы эле. Мен келбей деле койсом болмок экен да, э? Койчу Кенан. Күнү бою сени күттү. Күттүк эми. Болбосо өзүмдү керексиз баштагам. Юсуф Ташан, котлет келди. Сүт алып келдим. Gürüş tamaktın dayarını satıp aldım. Ar oğurup kalanda okşuş menü. Tan kalba. Bileyim. Bilesin be. Senin hocam katliye cezap verdim ağa. Banandı da cedim. Ha? Pudingde de cezap verdim. Men gerek dilemezken de. Anan şorpada içip aldı balası. Çok koç. Hiç kaçan işim benim. Şorpa deyindele cağ boyu kaçat. Çınırı içip aldı. Bolgunda da çoğun çını. Yusuf? Hayvay dağımda olttur. Seniki jaman bolçu. Oşugu iç albaçımın. Kandaçı jaman bolot. Em toğuk şorpoduğu kesmenin kanday ayırması var. Sen anda kanday cezaysın. Ayıp bayıp. Bugün anı menen sülöştüm. Kim menen? Ошол аял менен. Эмне деп сүйлөштүң? Мен оюнчу куурчак болгонумду айттым. Ипек, кызым. Эмне болсо дагы, мага айтышыңар керек болчу. Мени жакшы көрдүңөр. Чоңойттуңар. Күлгөнүмдө күлдүңөр. Ыйлаганымда ыйладыңар. Бирок ушундай оор абалга калтырып, ичимдеги сезимдерди жок кылдыңар. Эч нерсе калган жок. Ооба, ал аял менен эми сүйлөшпөйм. Бирок өкөңөр да өмүр бою кечирбеймин. Билип койгула. Кудайга шүгүр, эс акылыңыз келиптир Зейнеп айым. Жатып калсаңыз деле болмок. Чалар? Бош элесиңби? Ооба, кир. Дагы эле башым айланып аткан же. Эй. Ошондагы тортко кошмок беле иним. Көп алып келч, кичине чолайын. Мен жасап келейин. Отур! Отур! Бул ашканада тополоң сал дей. Сөзүмө сөз мааниси менен тополоң сал дей. Бир заматта алты табак сындырды. Бир эле заматта. Эже, чын эле кокустан болду, колман түшүп кетти. Дөрбөчөй. Алтоосу тең колуңдан катып түшүп кетет. Бирөөсү сыйгаланса, калгандар үстүмө түшүп кетти. Калгандарын кармайын десем, баары чогу сынып калды. Айнур! Сүйлөбө! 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 Анысын ишине, тортун ишине кошуп тур. Дагы эле сүйлөп коет дагы. Менин көзүм башым айланып аткан жа. Демек шишеде тургандай болбойт экен да тортто дагы. Менин кандай күнөөм бар сизде? Сүйлөбө! Сен дагы сүйлөбө! Сүйлөбө. Рахмат. Аш болсун. Сени угуп жатам. Кайсы шамал алып келди кызык болуп жатат. Мага сенин жардамың керек. Сага? Мен жардамым. Чындап эле кызыктырып койдум. Эмне боюнча?
İpek çöndü. Bargan sayan kızgıp çatam, anan? Kara, bu oluttuğu mesele. İpekti geçki anlık çürgen bir ayal var öyle. Bir yol Alibayke meni sülöşüp çatkanı sen de görgen okşoysun. İpek alayaldı Alibayke'nin gömüldöşte oylup çatkan. Anda emes. Alibayke hiç kaçan anda nerse kılbaydı. Al ayal. İpek'tin apası miş? İpek'tin apası Nermineje. Apamın en yakın kurbusu. Emine oylup çatasın sen? Baldarımın bir gibi tamaşalaşıp çatasın arba. Okkum, bunday mesele cöndü tamaşakala turganda cinde ol olek mi? Bugün İpek alayal meni sülöşüp çatkanın gördüm. Alayal İpek'tin apası eken. Kiçinesinde İpek'ti bağı alışıptır. Belin, tasman başlaldı karındaş. Mugalim bey, Mugalim bey, Mugalim bey, tezirek bulsunuz. Belin tuganma bir neresi bol batat. Belin! Seni çarşat koyan yok mu? Yok, sonun gün ötkördük. Bir nerseden sırtkara. Kana, şınındaydı. Sıralar mülen seni taca attı tura mı? Yok, Yusuf hiç nerse kılgan yok. Ayvay son gün buldu. Birok, sen gana çetişmedin.